Алейкум, урматтуу достор! Жакшылыктын эң жакшысы аз да болсо уланып турган жакшы дейт. Ош шаарындагы Ажар Кебаб үч филиалы тең бир жакшы жакшылык баштады, 1 сом долбоорун баштады. Сиздин ар 1 сом. Ар бир кардар келип, ушул жерден тамактанса, ар бир чектен 1 сомдон жакшылыкка жумшалганда дагы үч филиалда айына бир 30-40 миң акча чогулуп калат. А бул түшкөн акчаны «Элим барсымбы» кайрымдуулук фондунда каттоодо турган аз камсыз аз камсыз болгон, ден соолугу- жесир, ата энеси жок, ден соолугу начар үй бүлөлөргө каржылат. Каржыланат. Каржыланат. Сиз дагы келип, ол жактан чай ичкенче кайрымдуулук кылсаңыз болот. Ажар Кебаб, ишиңиздерге ийгилик! Чындыгында абдан мыкты жаңылык, жакшылык, сооп иштерден көп көп кылып тура бериңиздер. Мен жалпы бизди көрүп аткан көрөрмандарды Ажар Кебабка чакырабыз. Тамактанганча сиз дагы жакшылыкка себепчи болуңуз. Ажак Кебаб, мыкты даамдар.